Эч бир жанга айта албай арманымды, ыр түрмөккө толтурдум жазганымды. Бактысыз болгондо түшүнөсүң мына ушул бактылуу сааттарыңды. Түшүн, досум, сен азыр бактылуусуң, кереги барбы, айтчы, кайгыруунун? Капаланып жүрөгүңдү оорутпастан, жаша, досум, күндөрүңдү кор кылбастан. Мен сүйүүнүн азабын жазган жокмун, байлык, бийлик, башканы айткан жокмун. Жөн гана бир чындыкты айткым келет: бүгүн болсоң, эртеге балким жоксуң. Жалган күндөр, карачы, далай өткөн, бир күн күлсөң, бир күнү көңүл чөккөн. Түйшүктүү бул турмушта капа тартпай, кел, тууганым, сыйлашалы чын жүрөктөн. Таштап кетип бир күнү мекениңди, билбейсиң да кай жака кетээриңди. Жаратканга шүгүр деген сөзүң болсо, чын сезесиң бактылуу экениңди. Күлүүнүн кадырын бил ыйлап гана, ыйлоо деген жагымсыз кулакка да. Бул жалганда убактылуу бир жакшысы, тозокто да эмессиң, бейиште да. Гүлдөй өмүр гүлдөй болуп соолубасын, тилеген максатыңар орундалсын. Мен ошону каалар элем бүт баарына, эч бир жандын жан дүйнөсү оорубасын, эч бир жанды жамандык тоорубасын.